Алыс кетсем, эңзеп сени сагынам, издеп дайым ар берирдин сабынан. Кыргыздын керемет жерлерин кооздоон даңктаган бул ыр саптары акын Ниязбек Касмалиевдин калемине таандык. Кезегинде беш китепти жарыкка чыгарып, окурмандардын колуна тапшырган каарманды эскерүүгө арналган иш-чара облустук китапканада өткөрүлдү. Акын дайыма китапкана тармагы менен байланышта болуп, Жазуучулар союзунун Нарын облустук бөлүмүн жетектеп турганда, ар кандай адабий кечелерди уюштуруп өткөрүүнүн башында турган. Агай өзүнүн ички сырларын бүт ыры менен бөлүшкөн. Акындын ырларында эл жерге болгон сүйүүсү, ата энеге болгон сүйүүсү, ошондой эле балдарына болгон сүйүүсүн арнап жазган. Андан тышкары сүйүү жөнүндө жазбаган акында акынбы дегендей лирикалык чыгармалары да өзгөчө бир адамды таасирленте турган. Ушу өзүнүн сезимден чыгарган өзүн сезимин, ички сезимин ушу ырларына каткан ырларын менен жарыялаган деп айтсам болот. Мен улумун кыргыз деген атанын аттуу иш-чарада маркумдун замандаштары, уул кыздары, маданият кызматкерлери, чыгармачыл адамдар акындын чыгармачылыгына жетишкендиктери, адамдык сапаттары тууралуу айтып эскеришти. Бул нукем өзү жакшы адам. Калп айткан менен болобу? Бул эки жагын тең түшүнгөн. Ниязбек Касмалиевдин көзү тирүү болгондо быйыл 86 жашка чыкмак. Тилекке каршы мындан 4 жыл мурун көз жумган. Эмгек жолун мугалимдиктен баштап, түрдүү жогорку кызматтарда иштеген. Ардактуу эс алууга чыккандан кийин дагы Нарын облустук ардагерлер кеңешинин Нарын райондук бөлүмүн жетектеген. Партиялык советтик чарбалык кызматтарда эмгектенип, өмүрүн акырына чейин иштеди. Ниязбек экенин төрт тарап төп келген баардык жагынан жаштар тарбиялоо болобу. Мамлекеттик кызматта иштөөдө болобу, чыгылса болгон өзүнүн мындай адамкерчилиги менен мамлекет үчүн чоң кызматтар жасап кетти. Ниязбек эке менен биз сыймык таанышсак болот. Коомдук ишмер улуларга урмат менен мамиле жасагыла деп айткан насааты токтоо мүнөзү менен балдарын эсинде калган. Атамдын элге жасаган эмгегин баалап, ошол өткөн Сазовдагы чакырылыштагы Нарын шаардык кеңешинин депутаттарына ыраазычылык билдиребиз. Атабыздын атын ушул көтөрмө аймагына атабыздын атын ыйгарды. Нарындын шаардын жашыл жарыктандыруусуна ошо кичине салымыбызды кошуп атабыз. Атам Ниязбек, апам Гүлүмкан бизде 7 баланы тарбиялап, 5 уул 2 кызды тарбиялап өстүрүп, ушу ар бирибизге жогорку билим берип, экиден жогорку билим берип тарбиялап өстүрдү. Мен анан улуу кишилердин алдынан кыя өтпө, жакшы өзүңдү аяба, жакшы сөз айтпасаң деле, иш кылбасаң деле өмүрүң өтөт, андан көрө элге жерге пайдаңды тийгиз деген ушу. Ниязбек Касымалиев өмүр жолунда жооптуу мамлекеттик кызматты татыктуу аткарган жетекчи болсо, үйдө сүйүктүү жар, камкор ата болгон. Ошондой эле кыргыз адабиятына дагы салым кошо алган инсан болгон. Андыктан анын экинчи өмүрү жараткан чыгармаларында сакталып калат. Максат Абдыракынов, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары.